Курма — табияттын эң таттуу ырахаттарынын бири. Алардын курамында канттын жогору болушу сизди курма ден соолук үчүн пайдалуу деп эсептейби деген ойго түртүшү мүмкүн. Курма, албетте, таттуу, бирок мөмө катары ал пайдалуу микроэлементтерди жана бир аз клетчаткаларды да камтыйт. Курамы ченеми менен жесе болот, бирок алар эч кандай бош калориялуу тамак эмес. Курманын сиз билбеген пайдасы көп. Чыгыш элинде, айрыкча Японияда курманы абдан пайдалуу жемиш катары баалашат. Башкача айтканда, ал жаштыкты сактоочу касиетке ээ. Күн сайын курманын бир даанасын жеп турса, күч кубатты көбөйтүп, курсакты ток кармайт. Ал илим менен дагы далилденген. Башка жемиштерге караганда курмада суу өтө аз өлчөмдө болот, бирок көмүртөк, белок, майдан сырткары кальций, калий, натрий, фосфор, магний, темир сыяктуу минералдык заттар көп. Муну менен катар анын курамында 15ке жакын туз жана минералдар кирет. Эгер күн сайын 10 курма жеп турсаңыз, анда белоктогу күкүрт менен магнийдин, жез менен темирдин керектүү формасын толтурууга болот. Кан айлануу системасында эч кандай маселе жаралбайт, кан басымыңыз бирдей калыпта болот. Жүрөгүңүз эч качан оорубасын десеңиз, күнүгө тамактын рационуна, курамына курманы кошуңуз. Ошондой эле мээнин жакшы иштөөсүнө жана адамдын ылдам ойлонуусуна жардам берет. Ошол үчүн бул жемишти экзамен учурунда студенттерге көбүрөөк жегенге пайдалуу. Кээде аялдардын толгоосу узакка созулат же төрөт маалында көп күч жоготуп алсырайт. Ошондуктан дарыгерлер курма кош бойлуу кезде баланын өөрчүшүнө жакшы жардамын тийгизет деп сунушташат. Болочоктогу эне курманы дайыма колдонуп турса, баланын денеси пайдалуу витаминдер менен толукталат. Дагы бир белгилей кетчү нерсе: аялдар төрөт маалында кан жоготушат, натыйжасында курамындагы кант өлчөмү дагы азайып кетет. Ал эми курма аны нормага келтирет, кан басымды жөнгө салат. Кошумчалай кетсек, курма В тобундагы алты маанилүү витаминди камтыйт. Анын ичинде фолий кислотасы жана пантотен кислотасы. Курмаларда ошондой эле полифенолдор, клеткалардын бузулуудан коргой турган антиоксиданттар, ошондой эле пайдалуу фитоэстрогендер бар.